Ассалому алейкум, урматтуу KG Press каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, Ош шаарынын тургундары, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге өзгөчө дагы бир сиздерге жагымдуу жаңылык айтмакчыбыз. Бул чыгарылышта мына ушул өзүңүздөр көрүп турган Mercedes Benz үлгүсүндөгү унаа сатууга коюлуп жатат. 124-кузов. Унаанын объему 2,8 объем, бензин, 1995 жылы чыгарылган Mercedes Benz. Мына серебристый түстө Ош шаарында, Араванский кичи районунда турат. Сырткы кузову таза унаа, 2,8 объем, 95 жылы чыгарылган Ешка. Азыр биз бул унаанын ички абалын дагы көрөбүз. Ош шаарында жамгыр жаап атат азыр. Ички абалын бир катар сиздер менен көрүп, таанышып чыгабыз. Мына. Йо, бисмилла. Охо, Мерседес да ушуну айтат да. Е, бул автозапуск бар экен, ака, а? Автозапуск менен жүрөт экен да. Опа, ана. Жүрүшүнү караңыздар, жүрүшүнү. 254 миң километр жүрүптүр пробеги. Мониторлору бар экен. Полный электропакет дейт. Подогрев сиденья бар экен. Мына, азыр мен отурган сиденьяны мына мынтип жылдырса болот экен. Караңыздар. Сиденья жылып кетип атат. Өзү жылат экен, кожаный салон. Мына, ушул жеринен жылдырат экен. Кожаный салон дейт. О. Тартышы кандай экен, ака, мунун расходу кандай бул машинанын? Расход 12 ичет да. 12 ичет, а? Автомат коробка, левый руль. Подогрев сиденьянын кнопкалары мына бул жерде экен. Бар, иштейт. Мына иштейт экен. Охо, мына кызыл жанды. Болду, өчүрүп коеюн, ака, ысып кеттим мен. Бул мынабул айнек түшүрөт, а? О, айнек түшүрөт экен бул. Кийинкиси дагы иштейт экен. Кийинкиси дагы иштейт экен мунун баардыгы. Мынабул эмне, ака, бул? Үчүнчүсү. Арка айнектердики, а, бул арка айнектердики дагы иштейт экен баардыгы. Кожаный салон, 95 жылы чыгарылган Ешка. О, мына кожаный салон. Потологун көрүп коюңуздар. Полный электропакет. Ана капотту ачайлычы. Опа. Капотун ачайлычы, ака, мунун. Бир капотун дагы көрсөтүп коелу элдерге. О. Мына номери дагы 124. 124 кузовдогу Ешка. 2,8 объем. Мына кыймылдаткычынын жүрүп турганын эшитип турасыздар үнүнү. Таза. Баллондор 17. Дөңгөлөгү 17 размер. 17 размер экен. Бардык никелдери дагы жайында турат мына. Бамперлердин дагы никелдери бардык жери жайында. Камерасы ham бар аркага. Задний камерасы. Задний камерасы барбы? А, задний камерасы дагы бар экен. Мониторду коюп коюпсуз. Полный электропакет. Канча литр расход кылып атат, ака? 12 ичип атат. 12 литр расход кылып атат шаардын ичинде. Жүзүндө, ооба. Трассада канча? Трассага чыгып көрө элекмин бирок. Трассага чыгып көрө элексиз, а? Канча убакыттан бери айдайсыз бул машинаны? 2 ай болуп калды. 2 ай болуп калды, а? 2 ай болуп калды дейт. 2,8 объем экен. Бул 124-төр. Мерстердин дагы эң жакшыларынын бири, а? Ооба. Эң жакшы чыгарылган унааларынын бири. Мына бул унааны бардык ички абалын көрдүңүздөр. Аркасында, сиденьянын астында светодиоддорду коюп коюптур. Кожаный салон. Мына эшиктин дагы ачылып жабылышын бир катар көрүңүздөр. Мына. Тык ачылат, тык жабылат экен. Мына алдыңкы эшикти дагы көрүңүздөр. Тык ачылат, тык жабылат. Бардыгы жайында экен, мындайча айтканда. Бул унаанын. Ака, бир газ басып көрбөйсүзбү? Глушительди көрөйлү бир. Мына түтөбөй деген дың. Машина зор экен бирок. Бул Mercedes Benz 124 кузов, 2.8 объем, бензин, 95 жылы чыгарылган унаа. Унаанын номерин дагы көрүп турасыздар. Бул унаанын ээсинин телефон номерлери 0558 менен 77 09 95 телефон номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. 0558 77 00 95. Баасын канча деп атасыз? 500 сурап атабыз, 5300 доллар. 5300 доллар. Ками барбы? Ооба, түшүп беребиз. Түшүп бересиздер кичине. Варианттар барбы, жокпу? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөсүздөр, а? Варианттар дагы бар экен да, значит, кичине, э? Кичине варианттар дагы болуп калышы мүмкүн дейт. Андыктан шашылыңыздар, чалыңыздар, сатып алыңыздар.